Ойбой, туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Бүгүн число 12 май 2025 жылы. Банктардын буюрса баардыгы иштеп баштады. Курс кандай болуп калды экен, туугандар? Бирден лайкты басыңыздар, комментарий калтырып, достор менен бөлүшүп буюрса. Финка банкта доллар 87,40, евро 97,70, ал эми рубль болсо 1,035, казак теңгеси болсо 0,118 экен, туугандар. Кийинки Бакай банкта доллар 87,30, евро 98,00, ал эми рубль болсо 1,030, казак теңгеси болсо 0,115 экен. Буюрса банктардын баардыгы иштеп баштады. Кийинки Эко Ислами банкта, туугандар, мына доллар 87,25 экен, евро 97,30, ал эми рубль болсо 1,035. Адамдар өтө көп, пенсия алгандар банкка келгенде, мына, туугандар, өтө көп адамдар. Пенсия менен уже банктар иштеп, баары чогулуп калыптыр. Ал эми кийинки Банк Азия банкта доллар 87,30, евро 97,70, ал эми рубль болсо 1,030, казак теңгеси болсо 0,119 экен. Буюрса түштөн кийин дагы тартып чыгарабыз. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан.